Достор, катталуучулар, жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр, бүгүн өзүмдүн айылыман Рахманжандан ушундай ат сатууга чыгып атат. Бул ат жанагы Урмат аканын Чаян деген атынын баласы, туугандар. Жазга эки асы. Мына. Улагы кандай болуп атат, Тилек? Улагы жакшы, бул мен өзүм салып көрсөм мынакей. Убактысынан берилек. Ооба. Мындай жакшы барып атабы? Мурдагыдайбы? Мынакей, эми өзүм эле айтып берейин, а, Тилек, э? Мунун кандай, кантип келгендерин. Туугандар, буну бышты кезинде Рахманжандан Санжар деген акем экөөбүз Кара Булактан Кеңеш акеден алып келгенбиз. Өзү бул кулундабы, кунанындабы камтеринге Алтымыш балбан саткан. Мына ушундай историясы бар. Биз кайра ошо камтериндеги эгеси сатам дегенде Кеңеш деген акебиз алган. Кеңеш акеден Санжар деген акем экөөбүз барып, биз 140 миңге барака кылып алганбыз. Ушу YouTube каналымда деле бар. Андан кийин Кыял деген досум Санжар акеден алган буну. Кайра эле өзүнүн баасына алган. Кыял досуман Толкун деген бала алган. Бизден бир жаш чоң го. Бала. Ошол алып, Толкундан Тилекке келген. Толкундун өкүл уулу болосуң сен, э? Подарка эле болгон бизге. Мына. Өкүл атасынан бересе эле берesi деп алып алган Тилек. Мына ошол ат. Историясы ушундай, туугандар. Теги Ноокендеги Жаныш балбандын Чекир атына барат. Ушу Чекирдин баласы Чаян бунун атасы. Ошондо бул Чекирдин небереси, туугандар. Тилек, жеп ичиши колго кандай? Жакшы, жоош. Жоошпу? Буту колу таза, э? Ишек травмасы жок. Мынакей, туугандар. Үйүргө коюлду беле бул? Ошонусун билбейт экен. Мынакей, туугандар. Бирок улака азыркы күндө чабылып атат. Улака жакшы кирет бирок. Жакшы барат. Палбаны келишсе, жыргап, маза кылып минет буну. Аттын боюн тартып көрдүңбү, Тилек? 1.56 ушундай өлчөгөн да. 1.56. Мынакей. Тааныган билгендер ой пикириңиздерди комментарийге жазасыздар, туугандар. Мына Рахманжандан чыгып атат. Тилек, бунун акчасын канчага коесуң? Ушу жакын жери 250. 250 миң, а? Кеми бар буюрса. Бар. Улакка алып барып салып көрүп алса болот. Болот. Окей, о жакындан барып тиштеринен көрсөтүп коелу. Бастырчы, укам. Мына жерде чуркатып көрсөтө албайбыз, тарыраак жерибиз. Айландырып, айландырып кой. Оңго солго буруп кой. Кой берчи, оң жака кыска. Жаныбар. Кайра бери кой, бери кой. Мынакей, туугандар. Болду, болду, болду. Экрандагы телефон номерге чаласыздар, сооданы кыласыздар, туугандар. Аттын ден соолугу, ичип жеши баары жакшы. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.